Нооруз күнү шаар тургундары Алатоо аянтынын тегерегинде отургузулган 6500 түп жоогазды тепселеп салышкан. Майрамдап келгендердин кайдыгерлик мамилесинен улам Курман жандатка эстелигинин сүрөт галереясынын аймагындагы гүлдөр жана Чүй проспектисинде жайгашкан клумбалардын 10% жараксыз болуп калган. Жаздын келиши менен Бишкек шаары боюнча 120 000 даана жоогазын отургузулган. Учурда дагы муниципалдык кызматкерлер Борбор каланы жашылдандыруунун үстүндө иштеп жатышат. Үрөндөрү бул гүлдөрдүн Европадан келди. Бул гүлдөрдүн аты сальвия, кызыл болуп гүлдөйт булар. Биринчилерден, эң биринчилерден болуп бул где-то апрелдин башында, майдын, ой, апрелдин аягында, майдын башында өчпө сотко, площадь Алатоого кете турган гүлдөр да. Быйыл жашылдандыруу ишканасына чет өлкөдөн гүлдөрдүн уруктары алынган. Учурда мындай күнөсканалардын бешөндө Кытай, Чехия, Голландия, Япониядан келген 1 400 000 гүлдүн көчөтү жетилип, жерге отургузууга даяр болуп калган. Бул күнөсканадагы гүлдөрдүн уруктары январь айынын аягында атайын мындай челектерге отургузулган. Эми өсүп чыккан бул көчөттөр тийиштүү жайларда дагы бир айдын аралыгында өзгөчө багуудан өткөн соң атайын мындай кооз гүл ачат. Андан соң бул гүлдөр Бишкек шаарынын көчөлөрүнө отургузулат. Азыркы тапта жашылдандыруу ишканасында 15 гүлдүн түрү өстүрүлүп жатат. Эми күндүн жылышы менен апрель айынын аягында көчөттөр шаардын көрүнүктүү жерлерине, негизги көчөлөрдүн боюна отургузулат. Бул гүлдөр атайын клумбаларга лайыкташтырып алынган. Булардын бийиктиги 20-25 сантиметр эле болушу керек да. Ошондо узор кооз болуп, жашынакай болуп түшөт. Ар бир гүл өзүнүн узоруна лайыкталышып тигилет да. Площадька, например, айында жылдыз бар, ошо жылдыздын ортосун ошо гүлдөр менен кооздойбуз. Сальвия менен. Учурда болсо көчөттөр отургузулуучу аймактарда тазалоо иштери жүрүүдө. Уже в настоящий момент началось. Биз бекитилген план боюнча иш жүргүзүп жатабыз. Анын баштапкы этабына март айында киришип, Алатоо аянтына гүлдөрдү отургузганбыз. Эми шаардын дагы башка аймактарына биздин бакчада өсүп жаткан гүлдөрдүн көчөттөрүн, андан тышкары 14 800 бак дарактардын түрлөрүн тигип баштайбыз. Ошондой эле Бишкек шаары боюнча гүлдөр отургузулчу 6 гектар аянт каралган. Анда тазалоо иштери башталды. Борбор калааны кооздоп көркүн чыгарып жаткан муниципалдык кызматкерлер шаардыктарды жана меймандарды өсүмдүктөргө аяр мамиле жасоого чакырышат. Кайыр Жайлобекова, Асхат Ибраимов, НТС.